Haydi kagüngün arsızım, al küçücük baykuşu. Koşumat kılıp günüdün, cegenin etko bir üzüm. Kapastağı çim çıksın, kandip yaşap yürüsün. Kırgızda ezelten köптөгөн макалдар бар, Марат мырза. Тил кесмей жок, баш кесмей бар. Сууну сиңген жерге куй. Жана ушу сыяктуу макалдар бар да. Ошон үчүн жогоруда коллегалар айтып кетти жанагындай кичинекей балдарыбызга зыян алып келе турган маалымат. Мүмкүн ал уят нерсе, мүмкүн ал жанагындай билбейм, жестокий дейт. Кан куюлуп бир нерсе, бир кичинекей баланын психологиясына таасир эткен нерсе. Анын баарынан албетте жана сиз 11 адам канча иштеп атат дейсиз, анын баарын сизге укук бериш керек. Ошолорду силер так-так жок кылышыңар керек. TikTok болобу, Facebook болобу, Instagram болобу, эгер чындыгында кичинекей балдардын психологиясына ушундай туура эмес келсе, ал талашсыз нерсе. Бирок бул мыйзамда өтө талаштуу моменттер көп да. Окуп атам: оскорбление, умышленное унижение чести и достоинства другого лица, выраженное в неприличной форме. Клевета, распространение заведомо ложных сведений, порочащих честь и достоинство другого лица, подрывающих его репутацию. Бул мындай талаштуу нерсе да, Марат мырза. Мен жаңы эле мындай бир эмени эстеп кеттим, бир кыргыздын бир илгертен келаткан бир айтышын азыр ошон бир моментти коеюнчу азыр сизге. Мына бул Кыргызстандын эркиндигине жазылган айтыш экен да. Таштасаң болобу чуйбай үстүңдөгү куруңду, такымыңдын өйкөтпөй чечип сал жаргак шымыңды, башыңдагы саксайган кырк эшик керитебетей, кыйрат калсып казалчын жазганың манас себетей. Сыртыңды салбай мен жака келбейсиң бир жака, жакшылар менен жадыра бир отуруп көрчү көр жака. Мактанаар кандай жөнүң бар, жыргаган кайсы төрүң бар? Айдакка көнгөн арсызым, ал күчү жок байкушу. Кошомат кылып күнүтүн, жегениң этко бир үзүм. Капастагы чим чыксын, кантип жашап жүрүсүң? Уу жуткан менен барабар улук саатсыз бүлүшүм. Оозумда эркин келин бар, тамаяк кедей болсом да ак пейил адал элим бар. Ушул жерде клевета барбы жокпу, унижение чести достоинства барбы жокпу, сиздин оюңузча? Мен эксперт эмесмин. Бул сиз койгон ыр текст жалпы кыргыз элине белгилүү. Биз ушуну угуп көрүп чоңоюп, кыргыз элинин адеп ахлагы, нарк насиле ушуга негизделген. Бул акын менен экинчи акындын айтышы. Бул жерде айтышта ар кандай айтыштын түрлөрү болот. Кордо айтыш деген бар, андан сырткары кайым айтыш деген бар, айтыштын ар кандай формалары болот да. Ошондуктан муну бул жерге айтуу канчалык негиздүү деп ойлойм. Ал эми бирөө бирөөгө заявление жазды эле, мен билбейм. Тиги тарап же бул тарап бири бирине заявление жазды. Ким утат? Сиздин 11 эксперт эмне деген жыйынтык чыгарат? Мындай арыз менен эч ким кайрылбайт деген ойдомун. Себеби мен жогоруда айттым, айтыштын бир канча формасы бар. Ошол айтыштардын бир формасына жаткан айтыштын бири экен. Чымчыктагы капастагы чымчыксың, жанагындай бирөөнүн эмесин үзүндү жетин жегиче эркин жашабайсыңбы деген мааниде сөздөр. Эми бул тиги айтат да, это унижение чести достоинства, сен эмне деп сүйлөп атасың деп заявление жазса, биз анда 100 000 сом бака айыппул салышыбыз керек болуп калат да. Жок, бул жерде такыр башка нукка кетип калдык, урматтуу Элдар Бакирович. Бул мыйзам жалган, жала жабуу жана кемсинтүү. Сиз айткан ушул токтогул акындагы, башка дагы кыргыздын нарк насилинде бирөөнү кемсинтүүнү, бирөөгө жалган жала жабуу кыргыз элинин нарк насилинде такыр болгон эмес. Бирок азыркы күнү
интернетте отуруп алышып, мисалы үчүн сиз экөөбүз жолуксак бири бирибизге андай сөздөрдү айтышпайбыз. А кээ бир адамдар бар, сиз менен жолукса да айтпайт, бирок телефондун артына отуруп алып, ар кандай сөздөрдү айтат, ар кандай сөздөрдү жазат, анан ага эч кандай жоопкерчилик каралбайт. А мурда бир комнатанын ичинде эле эки адам сүйлөшсө, бүгүнкү күнү анын жазганын бүт кыргызстандыктар окуйт, аны жаш балдар да окуйт, карысы да окуйт. Анан ал бул коомдун аң сезимине, психикасына дагы зыян келтирип жаткан учурда. Ошондуктан сиз айткан акындар дагы кыргыздын байыркы замандагы жашоосу дагы бирөөнү кемсинтүүнү, бирөөгө жалган жала жабууну абдан жээриген, андайды өзүнүн жашоо турмушуна киргизген эмес. Бирок бүгүнкү күндөгү жаңы интернет ошондой мүмкүнчүлүктү түзүп коюп жатат. Биз баш мыйзамдагы өсүп келе жаткан муунду коргоо максатында элдин моралдык жана адеп ахлактык баалуулуктарына, коомдук аң сезимине карама каршы келген иш чаралар мыйзам менен чектелиши мүмкүн деп жазылган беренени колдонуп, бул мыйзам долбоорун киргизип жатабыз. Марат мырза, бул жерде көп талаштуу сөздөр болуп атат да. Биринчиден жалган деп атасыз. Мүмкүн бүгүн жалган, мүмкүн бир жылдан кийин чын болуп чыгат. Ким жооп берет ошондо? Бүт бардыгы мыйзам чегинде аралыш керек. Биз бийликте жүрөбүз. Сиз зам министрсиз, биз депутатпыз. Бирөөдө бийлик бар, бирөөдө бийлик жок. Эми мына кечээ эле биз Үсүк көлдү кыдырып келдик. Темировка айылында катуу чындыгында апаат сел болду, э? Көрдүм, абдан таң калдым. Мындай бир 2 метр бийиктик менен тоодон 20 гектар таш агып келиптир. Элестетпегенчи. Анан ушул жерде адамдардын ичи ачып турат. И адам да ичинен бирдеме деп сүйлөбөйт, байкабайчы. Эми эмоция, адам деген адам да, адам робот эмес да. Ал жаман ниети жок. Бирок байкатпай жаман сөз сүйлөбөйт. Ал бирөө интернетке тартып чыгарып ийет. Чындыгында ал анча мынча туура эмес нерсени алып кетиши мүмкүн, бирок ал адамдын жаман ниети болгон жок. Ал анан барып эле ага 100 000 сом штраф салып, сиз региондорду мындай зам министр эмес, жөн эле кыдырсаңыз эми ар кандай кишилер бар. Мындай бирөө ток, бирөө ачка, бирөөнүн окаты жакшы кетип атат, бирөөнүн жакшы кетпейли, бирөөнүн көрө албастыгы бар. Бирөөнүн башкасы бар. Эми бул жашоодо, бул эмоция. Анан эмоция үчүн сүйлөбөйгөн сөз үчүн мындай кээлер сотканы чуккулап отуруп эле бир нерсени көрүп от алып кетет да жазып салат. Анан аны үчүн барып ага 100 000 сом штраф салган, анан силердин чечим чыгарган, менин оюмча бул бираз туура эмес да, ашыкча да. Ошону эске алып, урматтуу коллегалар, менде бир эки сунуш бар эле да. Бул мыйзамга эки маанилүү моментти киргизиш керек го. Жогоруда деле коллегалар айтып кетти. Биринчиден муну маданият министри эмес, бул сот чечиш керек. Анткени сот бул өзүнчө орган, булар ошо чечим чыгарганга укуктуу, ошого мындай айтканда кесип көй адистер. Экинчиден айып пулду албетте жана соразмерный деген сөз бар. Азыр Кыргызстанда 30-35 000 сом деп атат орточо айлык. Силер 100 000 сом деп атасыңар, 3 айлык айтат. Бирок 30-35 000 сом деген деле айлык чоң айлык. Анткени мен өткөндө билим берүү министрине запрос кылсам, Кыргызстан боюнча мугалимдердин орточо айлыгы 25 000 сом экен. Жанагындай тех кадрлардын айлыгы 5 000 сом, 3 000 сомго чейин экен. А силер 100 000 сом штраф салсаңар, ал адам эмне кылат? Ал эмоция болуп сүйлөйбү? Анан силер 100 000 сом штраф салдыңар, кандай болуп калат? Менин оюмча биз штрафтарды азайталы, анан сот аркылуу кылалы. Ошондо менин оюмча бул мыйзамды кайра карап чыксак болот да. Элдар Урумбекович, мен кошумча коюнчу, бул мыйзамды артка кайтарып, ушу жаңы редакциясы менен алып келсе колдосок болот деген ойдомун. Элдар Урумбекович, бул жерде мына беренелерди карасаңыз, сиз айттыңыз да, жалаң саясат, бийлик өкүлү деп атасыз. Бул жерде андай нерсе жок. Бийлик өкүлүнө болгон же бир саясатчыга деген. Бул жалпы эл жөнүндө. Мына айылдарда башка жерди карасаңыз, бир үй бүлөлөрдү бузуп коюп атат TikTok'ко кирип. Жашы мектепте окуган балдарды суицидке алып барып атат. Бул только эле саясаттын айланасында эмес, бул жерде башка өлкөлөрдөгүдөй бийлик өкүлүнө карата ак карат деген сөздөр жок. Бул жеке жактарды биздин калктын адеп акылак кол тийбестигин сактоого багытталып атат. Экинчиден бул жерде сот бизде жалпы сотторду разгрузка кылып кетип атат. Андан сырткары бүгүнкү күндө бир эле маданият министрлиги эмес, жада калса айыл өкмөтү, ветеринария, архив, музей баардык иш тарап сала алат укук бузуулар боюнчачы. Бул нормалдуу эле көрүнүш. Буга чейин деле Минкультура айып пулдарды салып келүүдө. Ошондуктан штраф боюнча биз жана Ишкак сотунча айткандай карайбыз. Анан бул жерде бул бир гана бирөө сүйлөп койгондо деле эмес, бул жерде интернеттин айдыңында аны таркатуучу адам жөнүндө сөз кетип атат. Ошону атайын алып барып чыгап, таркып, бөлүшүп тигинткен адам жөнүндө кетип атат. Интернеттин айдыңында таркатуу. Анан
жана айткандай башка бирөөгө жазса ал өзү аны мазактоо шылдыңдоо катары кабыл алса жазат, кабыл албаса ал кудайга койдум деп коюп кете берет. Биздин бул жерде салт нарт деле кайра улана берет. Бул башка жактан жанагындай аша чаап кеткен нерсени токтотуу, ооздуктоого багытталат. Орозбек мырза, мына сиз көп сөз айттыңыз. Марат мырза айтты, мен айттым. Көрдүңүз бе? Бул талаштуу нерсе. Ар бирөөнүн өзүнүн ою болгону бул талаштуу болуп атат. Талаштуу жерден сот иштеш керек. Сотко кайрыла алат. Эгер ошого макул болбосо, маданият министринин чечимине макул болбойм десе, сотко, жогорку сотко чейин кайрылган укуктуу. Кыскасы, моменттер көп. Эми бул мындай ойлоно берсек, ушунча көп эмелер чыгат, варианттар. Ошондуктан биз муну сотко чыштайлы. Анан мен ойлойм, бул айып пулду бир 3000-5000 сомдон ашырбаш керек. Ошол эле айып жетет, ишенип коюла мага. А жанагы сиз айтып атасыздар, бул жерде негиздемеде окуп атам. Жанагындай умышленный бийликти алмаштыруу же бул ал деген угроза нац безопасности, ага такыр башка чаралар көрүлөт. Аларга 100000 сом жетишсиз эмес, аларга такыр башка чаралар көрүлөт. Ошол урматтуу коллегалар, менин оюм ошондой, эгер министрлик тобуна сот анан айып пулду азайтсак, ошондо колдосок болот деген ойдомун. Айып пулду экинчи окууда карайбыз дедик жана сунуш менен. Ал эми сотко сөзсүз түрдө барат, ага ал макул болбосочу. Мындай редакцияда мен бул мыйзамга каршымын. Рахмат.